2014-жылы өндүрүшкө айландырып, ошо биринчи алгачкы ишибизди баштаганбыз, полиэтилен түтүктөрүн чыгарып. Бүгүнкү күндө Кыргызстандагы эң чоң ишканага айланганбыз. 20дан 1200гө чейин диаметрдеги трубаларды чыгарабыз. Силер өзүңөр көрүп тургандай, производственный, мына, өндүрүш линиялардын саны 12 даана. 12 даана линиядан трубалар чыгат. Көлөмү боюнча дагы Кыргызстандагы эң чоң мындай заказдарды аткарганга мүмкүнчүлүгү бар. Бүгүнкү күндө заводдо 50 жумуш орун түзгөнбүз. Азыр бул толук ишке киргенден кийин, бир 15-20 күндөн кийин 100гө чейин жетет балдардын саны. Өндүрүлгөн продукцияны Кыргызстандын бүткүл аймактарына жеткирип, ошол иштерди алып барабыз. Бул заводдун ушул даражага жетүүсүнө кепилдик фонддун салымы абдан чоң.